Коминтерн жергесиндебиз, туугандар. Мына ушул сиздер көрүп турган көк ат сатууга чыгылат. Карап туруңlar, оозун кагат азыр. Жылуусун алган зор экен да, атайын ушуну тартып атам азыр. Азыр мына олугу кетип атат да. Токтотуп туруп какканда яман ыргыйт экен алдыгачы. Асманды карап алып только алдыга экен да. Баягы зор кетип атты эле чотон. Аке, баягыда ал дадыл кагып коюң эле. На. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрмандары. Мынакей бүгүн Жалал Абад Нокен Коминтерн жергесинен ушул сиздер көрүп турган көк мончок, көк динозавр деп койсо эм болот экен. Бойлуу, шатылуу, бийик ат экен. Азыр ушул аттын маалыматын жакшы кылып алып беребиз, туугандар. Биз маалыматын алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай шабылдаган көк ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Анда эмес, ака, аттын маалыматын бир четтен баштай берсек, маалыматтын айтып туруп, анан кийин атты бир көрсөтө элек, оң сол буруп, кыял жолуктарын. Жашына келсек, жаш 2 асы. Бою 1.64. Бою 1.64. Кулагына жооп, айгырына жооп, сокол тартам десе, араба тартам десе, баарына жооп. Жебичиси жакшы ат. Аттын кылбаган иши жок тең, ака? Кылбаган иши жок. Кулагына жооп, кулагына возвраты менен да сата берем. Жакшы экен, ака. Бул коңкоюп, бирок жаман чоң көрүнөт экен да. Мына узун болгон үчүн бака эки жака. Мына газына эм узун экен го дейм да атты. Аттын узуну да узун, бою деле 1.64 метрге өлчөдүк да, 1.61, 1.62 уровеньге чыкса керек. Ака, бул таза кыргыз жылкыбы? Сургоён. Сургоён линия? Сургоён линия. Линия Сургоён. Линия Сургоён. Кудай кааласа, мынакей. Путголу, жебичиши, ден соолугу? Жебичиши жакшы, анан бир немеси бар, мына путунда аны тизесинде кичине ишиги бар. Кечээ арканга жакшы турбайт экен. Аркандап койсоң. Чүкөсүндөбү же? Чүкөсүндө. Арканга аркандап койсоң ороп алыптыр. Бирок аксап жанагындай неме кылбайт. Кичине ишик бар бака, мындай караганда билинбейт экен да, бирок. Билинбейт, ошо жипке жаантып, кичине жаантып алыптыр. Калаадан бирөөлөр көрүп, жипти кесип жаантып алыптыр. Ошо жактан оролгонбу ошондо, ака? Жок, ушул жерде мен өзүм талаага алып барып аркандан. Ошо чүкөдөн оролуп калганбы деген? Ооба, оролуп, алмага оролуп калыптыр, алмага жакыныраак болуп калган экен. Ону, ака, неме пайында дагы кичине неме болуп тилинген жери бар. Пайында улактан тебеленген тырыгы бар, шырамы бар. Ал эмнедин да? Чуркага чуркаган аттын баарында эле азыр тебеленген шырамы бар. Ал жанагындай кирбекте турат. Ооба, шырамы. Аттын куштуктары жакшы. Ака, мына бастырың деле, ака, күнгө чагылышып калат экен. Мына бастырың деле. Аттыгы бойлуу ат экен. Ака, азыр ушу турушунда 64, а? Семирсе эт ала турган болсо дагы көтөрүлүп кетсе керек бою, ака? Турган болсо эми 1.65, 1.66 болушу мүмкүн. Андан өсүп кетиши мүмкүн. Эми быйыл жашта 2 асы эми. 2 асы болду быйыл, Кудай кааласа. 2 асы болгондо 5 жаш болуп калат, ака? 5 жаш. 5 жаш болуп калат. Аттын тарбиясы зор, иштеп, тейип, жанагындай өнөрлөрү жок. Кароого такага да өтө жоош. Кече така өзүм такаладым. Мындай көтөрүп эле такалай берет, а, асып баспай да. Албетте ысыкта жана чымындап, тебинип, жылып кетиш андай немеси жок экен. Такага да сонун экен. Жакшы. Ака, муну арабага эм койсо боло береби ошондо? Бул араба ошо адырда бир эки гектар жерди күптү саланан келген жайы. Ошо араба кошконго да боло берет деп да, арабада кошуп көрүшкөн окшойт. Ишти да кылат экен. Эми колдон келгенде бир 15 күн болду, ачыгын айтайын. Ака, бул айгырдан келбедиби же мындай эле минилип келдиби, кандай? Минилип эле келди. Минилип эле. Былтыр айгырда жүргөн. Мен өзүм эле мына жакын акелер менен алдым. Ишеничтүү ат, өзүнүн улагын, немесин көрүп жүргөн ат. Аттын бир жеринде айыбы жок. Кыскасы, жоош, кыял жоруктары да жакшы экен, ака, э? Жаш бала караганга дагы боло берет, андай немеси жок. Кароого өтө жоош экен. Жакшы, мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Кичине багып, күзгүгө даярдап алса, эми чоң ат, чоң ат да. Ооба, ака, 500 кило жем жегизип алса, ака, а? 500 кило жем жегизип алса, эми бирөө энчи кылып ала турган ат да. Ушундай экен, ака, э? Болуп алат. Мындай кичине нары бери кичине немесин көрүп коебузбу, ака, жылоолорун, мындай аттын куштуктарын, жеңилдиктерин. Мына, машалла, машалла, жылоосу жакшы экен, бирок жылоосу жакшы экен, жылоосу. Көк жал деп туруп кличка коюп коюш керек экен да. Көк жал. Көккө ыраса коюп, беденин акыркысына. Аса ичи башын чыгарыш керек экен да мунун. Эми тоодон жакында эле келип, 15 күн болду келгенине. Деп. Анан үйдө дагы бир ат бар, ал жана ноктосун байлап койсоң, шыпыр болот да. Экөө батышпай атат, ачыгын айтканда. Кечээ күнү могу кичине асылып, анан ошондон чыгарып атам. Болсо күзгө чейин багып, суутуп алып эле сата берет элем, ачыгы. Ака, муну баасы канча болот эми көк жалдын? Баасын 350 миң кеми бар. Баасы Өзүм 300 миңге алдым. Эми 350 кеми бар, кичине пайда бергенге сатабыз, ачыгы. Молодец сиз, ака, алганыңызды эми алган анча мынча адам айта бербейт, ака. Жок, эми ат жакшы иштин кереги жок. 300 миңге өзүм алдым. 350 миң азыраак кеми бар, мен пайда бергенге берем, ачыгы. Ат мындай энчи кыла турган ат. Болду, базарыңызды берсин, ака. Маалымат толук эле болду окшойт. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, сизге чала берет, ака, э? Телефонго чала берет. Мындай кичине ичинде ачып көрсөтүп коелубу, ака? Көрсөтүп коелу, жоош. Азууларын. Болду, болду, ака. Болду. Болду, болду, ака. Иштер полный көрүндү. Ушул, туугандар, ат жоош экен. Жаш бала деле карап, жетелеп, сугарып, бугарып. Жаш бала деле карай берет. Ошо мынау айыбы ушу менен да, бул неме эмес. Ошо улакта кичине сөйтүлүп калган экен да. Төйлөнүп калган да, ака, э? Ооба, чокойдун үстүнөн кичине жанында болуп. Мага бергенде деле айтып деп эле берди. Анан мынау путунун кичине мынау ишиги, кичине ишиги Арканга болду дейм, ала? Могу, арканга жана талаада комбайн бели оргон көрүп калып, бычак менен кесип жибипти. Айтып деп ачык. Эми жакында болуптур да бул, ака, э? Бир жума мурда эле, бир жумадан бери үйдө турат, ата көктө туруп атты эле. Анан жана атты ошондо сразу айтып койбосун, анан мындай кылып койбосун дегендер сөз болбосун, ошол айтып коеюн деп. Жакшы. Анан тоодон келгенине бирок кичине оңолуп калды. Тоодон арып келди эле. Азыр эми, ака, тоодо эми отко ачып уже минилип аткан аттар уже этин чытады да, ака, э? Ооба да, мындай чоң атка тоого азыр эрте жазда эле бир ай жанында кылбасаң, карабасаң, азыр чөп качкандан кийин койбойт да. Ооба. Болду, базарыңызды берсин, ака, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп, ат кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, ат барган жерине берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын, ака. Линиядагы таза сур коёндан экен, өзүбүздүн кыргыз жылкыдан экен, туугандар. Айгыры дагы бар экен, кудай кааласа, тамай экен, улагы дагы зор экен. Алган сатканга баракасын берсин. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө барган болсо, ат барган жерине бир жакшы берекелүү аттардан болуп барсын.